Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Сиздердин вниманияңыздарга сегодня у нас Kia K5, Kia K5. Эмнеге K5? Баарыңыздар азыр бул Kia Optima дейсиздер сиздер. Жок, туугандар, бул машина бизге Кореядан алып келгенбиз. Кореядан Кыргызстанга алып келип, растаможка кылып, уже Россияга алып келип, полный оформление кылып, таксиге даяр кылып койдук. Кореяда бул K5 болот, документтерибизди эстесеңиз, баары жакта Kia K5 деп жазылат. Поэтому бүгүнкү видеону кандай десек, не Kia Optima, а Kia K5 дейбиз. Kia K5 2020, 2 литр газ. Заводской газ, не кустарный образно, өзүбүз койгон жокпуз, заводдон коюлган. Машина полностью таксиге готовый, родной цвети, в черном цвете, белый пленка менен жабылып, светоотражающий, все, сиздер көргөнүңүздөрдөй, полный готовый. Комплектациясы кандай? Средний. Кожаный сиденьялар бар, электропривод водительских сидений бар, полный электропакет дверей, зеркал бар, мультируль, водительский сиденьядан обдув менен обогреви дагы бар экен. Задний камера тоже присутствует на автомобиле. Вот, двухзонный климат-контроль, все стандартно. Мындайынча айтканча, как бы, жалпак сөз менен дейби, таксиге все, что необходимо, полностью даяр. 286 000 пробеги менен экен машина. Бул машина, мындай машинадан эки машинабыз бар. Бир машина ак цветте, бир машина кара цветте. Берки машинанын пулу ушундай эле комплектацияда болуш керек. Машина полностью готовый таксиге. Эки машинабыз бар, бири ак цвет, бири кара цвет. Пробегтери 150, 280 000. Зимняя резина, полностью готовый под такси. Теперь ценниктер боюнча: машинанын первоначальный взностору 275 000, ежемесячный платеждору 99 000ден 36 айга. 2 айдан кийин уже досрочный погашениясы бар. И первоначальный взносту минимальный 150 000 берип, калганын 3 айга бөлсөк болот. Номер телефонубуз указаны, как обычно, WhatsAppка желательно голосовой кылып жөнөтсөңүздөр, ыраазы болобуз. Не дейин? Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен биз менен бирге болуп туруңуздар. Рахмат убактыңыздарды бөлгөнүңүздөргө, видеону көргөнүңүздөргө. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө. Салам алейкум.